Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул эки Матиз тең сатылат, бир адамга караштуу. Биринчи могу оң жактагы ак түстөгү Матизден баштайлы. Корея, туманниктер бар. Биринчи ушу сырткы абалын көрүп алыңыздар. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Рейлингдер бар экен. Бул ак 2003 жылы чыгарылган. Ветровиктер. Без комплектацияда, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, блокировка жана электро күзгүлөр. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, коробка автомат, кондиционер, магнитола. Өзү чехол кадалыптыр, отургучтары кожа, сары боз комбинированный түстө. Пробеги 212 330 километрди көрсөтүп атат одометрине. Мынакей, багажный отсек жакты ээси көрсөтүп берди, ачып. Мына запаска бар, таблетка, органайзер, бул жака да ошол керектүү ключтөрдү салып койсо болот, огнетушитель. Аркасында дагы эки колонкасы бар. Мынакей, моторный отсек жагы, гидравлика бар. Мына кондиционер дагы бар, могу кондиционердин ушу патрубкалары. Эми экинчи Матизге өтөлү. Бул дагы Корея, 2004 жылы чыгарылган, коробка механика, алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, шыптары дагы бар экен, протекторлор жакшы. Аркаңкылары жайкы, бирок мында протекторлору жакшы. Басканча дагы кетиңиздер видеобузга. Эми салон көрсөтөйүн. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Могу кожаный чехол, өзү мына ткань материал. Кондиционер бар. Пробегин айта кетейин, 169 957 километрди көрсөтүп атат. Аркаңкы орундуктарды. Мынакей, моторный отсек жагы, гидравлика. Эми негизгиси сиздерди баасы кызыктырып турса керек. Ак Матиз 175 000 сом деп атат айтылыш баасы. Күмүш түстөгү 160 000 сом. Кеми бар, экөөнүн тең. Эки унаа тең Ош шаарында. Ээсинин байланыш номери 0557 16 08 90. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз аркылуу дагы өз темир тулпарыңыздарды сатыңыздар. Эгер Ош шаарына келген мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып, жандуу кылып өзүм тартып берем. Алыста болсоңуздар, убактыңыздар жок болсо, үйдөн отуруп алып деле сатсаңыздар болот биздин канал аркылуу. Ал үчүн фото, видео жөнөтсөңүздөр биздин WhatsApp номерге, биз жарыялап беребиз. WhatsApp номерибиз 701 118 118.